Ассалому алейкум, жамаат, фермерлер, кой баккан фермерлер, арашан баккан фермерлер, силерге обращение. Мен Мирланмын, Таластан. Азыр койлоруңар ящур шарп болуп атпайбы, аксашып, козуларыңар өлүп калып атат, көтөрө албай. Мен бул периодду 2-3 күндөн бери басып өттүм. Видимо, Алланын жардамы менен жеңдим окшойт. Могу сыворотка против ящура дейт, сыворотка. Бул сыворотка козуларга 2 грамм сайдым, койлорго 5 грамм сайдым. Бул сыворотка ооруп айыккан малдын канынан жасалган антитело. Койго куясың, бул ошол вирусту кубалап жеп, тазалаганга, өлтүргөнгө жардам берет. Анан антибиотик Амаксипро, козуларга 2 грамм, койлорго 7-8 грамм куйдум. Күнүнө сайып аттым. Температурасын могу димедрол, анальгин, новокаин бир шприцке сордурасың. Димедролдон 2 грамм, анальгинден 2 грамм, димедролдон 1 грамм, анальгинден 1 грамм. Могуданчы бир шприцке сордурсаң, 4 грамм болот. Козунун жамбаш этине саясың, температурасын 5-10 мүнөттүн ичинде түшүрүп таштайт. Кечээ мен 3тө баштагам, мисалы да, түнкү 3кө чейин улам козулардын температурасын түшүрүп аттым мынтипчи. Гаммавиттен тяжелыйларына 2 граммдан сайып аттым улам козуларга. Основной козуларга көңүл бурдум. Козулардын бирөөнү дагы өлтүрбөй сактап калдым. Козулар аябай температура болду, кыйналышты. Могу Амаксипродон 2 күн, 3 күн катар катар сайып аттым, коркпой элечи, 2 граммдан. Жакшы жардам берди, сыворотка жакшы жардам берди. Бул вакцинаны сая элекмин, вакцинаны колдоно элекмин. Аягы жакшылап бүтүп, тиги апрелдерде анан колдонбосом. Основной анальгин, димедрол, новокаин үчөө температураны түшүрөт, аябай түшүрөт. Анан жеңилдерине могу ибупрофенден сироптон сордуруп алып, 5 граммдан козулардын оозуна да куятын жеңилирээк температураларга. Тяжелыйларга мындогуну сайып аттым. Димедролдон мондайдан бир төрт пачка кетти го дейм, моундай пачкадан төртөө кетти эле, аябай кетти да. Ушинтип бир дагы козуну өлтүрбөй, карабай койсом, өлүп калмак. 2 күн, 3 күнгө чейин созулду. Жакшылап аркасынан сая түшүп, температураларын улам улам түшүрүп, кайталап кайталап отуруп, сарайдан чыккан жокмун. Кыскасы, түнкү 3тө барып, анан жатып эс алып, эртең менен кайта туруп алып, кайта сайып, улам улам карап, ошентип карадым. Периоддон ашып өтүп чыгып кеттим окшойт, видимо. Азыр козуларым жакшы, потеря жок болду да, буюрса. Силерге да ушундай совет берем. Бул биздин практика.